Ассалому алейкум, ардактуу «Ош кабар» Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандестер! Биз бүгүн ордолуу Ош жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Жапалак айылдык аймагында турабыз. Жапалактан өзүңүздөр көрүп турган дерзкий ат Дөөлөттөн сатылат экен. Биз менен бирге болуңуздар, атты байкаңыздар, туугандар. Атты мощный сатууга чыкты. Сиздер кайсыл жерден көрүп жатасыздар, комментарий жазып коюңуздар. Мындай аттын күчтүүсүн издегендерге, сындуусун издегендерге Дөөлөт менен байланыша бересиздер. Дөөлөт жакшы аттар чыгарып жүрөт. Бул чыгарылыштагы аттын маалыматына сиздер менен чогуу күбө болсок, өзүңүздөр өтө бычымдуу аттын сындуусу сатууга чыгат экен. Эми маалыматын сурасак, сиздерге жеткирип өтсөк. Дөөлөт, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы, иштер жакшыбы? Чака, кудайга шүгүр. Аттын зору келип калыптыр, буюрса. Өтө сонуну келди. Өтө күчтүүсү чыгат окшойт, күчтүү чыгарылыш болот окшойт. Бул биздин айылдын аты, ака. Сүрөтү чыгат экен да, айылдын аты. Айылдын аты. Баардыгына ишеничтүү, ака. Ишеничтүү атпы? Ишеничтүү ат. Үйүндө жүргөн, полный гарантия, ака. Үйүрү, улагы бар ат чыгат. Полный гарантия, ака. Жооп берилет атка. Полный, ака, келип чабам көрсүн. Кол бала атпы? Ооба, кол бала. Бул аманат чыгарылыш. Аманат чыгарылыш. Ооба. Канча жаштагы ат чыгарабыз, Дөөлөт? Жазга уже 4 асы болду. 4 асы болду да уже, ака. 4 асы, ака. 7. Ооба. 7 жаш. Мына 7 жаш. 7 жаш. Таза. Мына көк дагы келип калды. Ооба. Кабактары келишкен, мүчөлүп ат экен. Аттын эми, бул аттын маалыматын берүүдөн мурда кече бир кара ат чыгардың эле. Кара атты, ака, өзүнүн ээсине бердик, ака. Кара ат кеттиби? Подаркасы менен бердик, ака. Подаркасы менен. Кара ат кетти. Кара ат кетти, ака. Бул эми туяктары таза бул аттын. Таптаза, ака, жеп ичишине полный, ака, мына үйүрдө жүргөн мына шрамдарынан бери полный бар, ака. Тиштелген эмелери бар экен, э. Үйүрүнө полный гарантия, ака, аттынчы. Аттын эми кандай улактарга салынып чабылды эми? Только аламан чабылат, ака, булар. Аламан улакта. Ат жан оозунда экен жаныбардын, э? Жан оозунда, ака. Жан керек эмес бугачы. Породасы кандай аттын? Мына жылуулугун көрүңүздөр, туугандар. Аттын дерзкийин издегендер, мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Оозунда кыйналбайсың. Кач, кач. Мынакей, туугандар, өзүңүздөр көрүңүздөр. Эл тараза, эл сынчы, эл бааны берет. Оозу каттуу эмеспи, Дөөлөт? Оозу каттуу эмеспи? Жок, ака. Өзүнүн алып жүрүштөрү да мощный экен жаныбардын, э? Өтө зор, ака. Бою канча чыгып болот аттын? Боюн, ака, метрге 1.65 таза чыгат, ака. 65. 65 таза чыгат. Кайманаты кандай болду? Хан, ака. Кайманаты хан. Хан деп койду. Тээп тиштебейт. Жок, ондой Атты улакта текшерип алса болот, улактын үстүндө акча санайм десе. Ака, биттен немесинен көрсөтүп коеюн, а. Бунун атын тебет, мебет деп эм жүрүшпөсүн, ака. Мында укам түбүнө чейин кирип кетет, ака. Ака, укалар бар, түбүнө чейин кирип кетет, ака, мына буттарын кармап, колун көрсөт, мен боюма эм өлчөп коюшсун, ака. Колго жоош деген баягындай. Өтө жоош, ака. Чатка аяктарын дагы көрүп турасыздар, туугандар. Атты өзүңүздөр баа бересиздер, эл тараза, эл сынчы. Сиздерден болгон Жеңилдигин көрсөтүп коеюнбу? Бир кое берчи эми, узатып туруп, баягы оозун тартпай туруп кое берчи. Мынакей, туугандар, көрүңүздөр, туугандар. Атты көрүп турасыздар. Баасына сиздер менен чогуу күбө болсок эми. Бошот, бошот, тизгинди кое бер. Мына тормуздарын дагы көрүңүздөр, туугандар. Машаллах, ат бакканга рахмат деп коелу, туугандар. Эми сиздер менен хандын баасына чогуу күбө болсок, Дөөлөт баасын айтса. Ат даяр экен демек, э? Ат дат даяр, ака, сундукта эм кажып жүрөт да. Оозу каттуу эмес, алып кетип калбайт. Жок. Кайманатын хан дедиң. Хан деп койдум, ака. Эми хандын баасы кандай болду, баасы? Баасын, ака, 4500 долларга коем, ака. 4500 доллар. Ооба. Кеми сүйлөшүүлөр дагы болот буюрса, доставкалар келип улактын үстүндө акча санаса дагы болот. Болот, сөзсүз, ака. Эми Дөөлөт, номерлерди айтып өт. 0553. +996 553. 90. 90. 07 05. 07 05 номери менен байланышасыздар. Дөөлөт, анда соодаңы берсин. Рахмат, ака. Биз чыгарылышты жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар.